2023 жылдын октябрь айынын 11-13 күндөрү Туркиянын велосипедке эң ыңгайлуу шаарларынын бири болгон Измирде велосипед туризми конференциясы өткөрүлөт. Аталган конференция бүткүл Европада велосипед туризмин өнүктүрүү үчүн баардык тармактын адистерин чогултат. Конференцияга катышкан өнөр жай адистери Туркиянын жерортолук деңиз жолуна тандалып алынган биринчи шаар Измирге жайгаштырылып, велосипедке ылайык сертификаты бар мейманканалардын артыкчылыктарын көрө алышат. Велосипед туризми конференциясы Туркиянын маданият жана туризм министрлигинин, Туркиянын туризмди өнүктүрүү агенттигинин, Европа велосипедчилер федерациясынын жергиликтүү кызыктар тараптары жана Измир менен кызматташтыкта уюштурулууда. Туруктуу велоспорт туризмин өнүгүшүнө жана келечегине багытталган конференция велосипед туризмининдеги баардык кызыктар тараптарды, анын ичинде велосипед туризми боюнча эксперттерди, эл аралык велосипед ассоциацияларынын өкүлдөрүн, велоспорттук туроператорлорду, университеттерди жана академияларды, туризм жана мамлекеттик органдарды, ошондой эле турак жай жана коомдук уюмдарды бириктирет. Иш-чаранын жүрүшүндө велоспорт саясаты талкууланып, анда велоспорт туризмин өнүктүрүү маселесине басым жасалат. Велосипедти негизги унаа катары тандоо экологиянын жакшырышына чоң салым. Анткени ал абаны булгабайт, күйүүчү май талап кылбайт жана шаардын тыгын көчөлөрүндө унааларга салыштырмалуу тез жүрөт. Адистердин айтымында аны тебүүдөн пайда жана рахат алууга болот.